Балдар, утулуп калсак, күнөөкөр болбойбуз, утсак, бактылуу болуп бейишке кирип кетпейбиз. Бирок биз мекенибиздеги жүз миңдеген, миллиондеген кыргыз, кыргызстандык бир туугандарыбыздын жүрөгүнө мекенди, сүйүүдү салабыз дегенбиз. Мен ойлойм, бүгүн уткандан дагы ушундай утулган үчүн биз, кыргызстандыктар, мекенибизди дагы сүйдүкпү дейм да. Биздин деңгээл Алла Таала бизге бериптир. Урматтуу бир туугандарым, капа болбогула. Мына мен эксперт катары, эрежени билген катары, эми мындай экен да, мындан ылдый кылыш мүмкүн эмес да, адам баласынын акылына келбейт. Биздин балдар, мен жеке ойлойм, бир 7-8 салым разницасы менен утту, утмак. Бирок эч кейибегиле, кайгырбагыла. Биз бул нерсе мыкты адамдарычы, мындай нерселер чыңайт кайра. Биз дагы чыңалабыз. Булар 2026 бизге кайсыл бети менен келет, мен билбейм. Бирок биздин балдарды чөктүрбөйлү, биздин балдар бүгүн герой болду. Мындай Кыргызстандын тарыхында мындай курам болгон эмес. Болгон эмес. Эң күчтүү курам менен чыктык, көрдүңөр. Биз судьялар тартты деп чычалап ыйлабайбыз. Бирок биз бүгүн кыргызстандыктар, кыргыздар, келечегибиз өтө кең экенин көрдүк да. Кудайым буюрса, жаштар, мекен үчүн кызмат кылалычы 20-30.